Анын ичинде өзүнүн жалпы түш тарабынан, төрт тарабынан мыктылыгын көрсөткөн мыкты область бар. Жогорку лигада төрт командасы бар болгонун баарыбыз билебиз. Республикалык, эл аралык мелдештерде республикасынын командасынын өзөгүн кураган биздин облус. Бул, албетте, элибизде айтылгандай, «Таластан келген киши бар, такалуу аттын изи бар» дейт. Талас облусу жылдын мыкты федерациясы деп табылды. Кол чабуулар болсун.